Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдындагы туризм департаментинин демилгеси менен Токмок шаарында Алтын Сарыөзөн чүй акциясын өткөрдү. Иш-чаранын алкагында Чүй районунун айыл өкмөтүндөгү туризм жаатындагы долбоорлордун бет ачаары көрсөтүлүп, Чүй өрөөнүндөгү туризм багыттары жана аларды өнүктүрүү тууралуу бир катар кеп козголду. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдындагы туризм департаментинин директору Самат Шатманов иш-чара тууралуу буларга токтолду. 2 жылдан бери мына бүгүнкү күндө Ош дестинациясы, Жалал-Абад дестинациясы, Каракол дестинациясы, Талас дестинациясы, мына бүгүнкү күндө мына Чүй дестинациясы да бүгүнкү күндө түзүлүп, ошол чогуу биргеликте күч аракеттер менен туруктуу туризмди өнүктүрөлү деген багытта азыр иш алып барып атабыз. Бүгүн абдан кубанычтуу болуп атабыз, себеби мына Чүй областындагы, Чүй жергесиндагы абдан туризмге болгон потенциалы абдан кеңири. Өзүңүздөр билесиздер, мына шаардын четинде эле бүгүнкү күндө бир 8дей тоо лыжа базалары бүгүнкү күндө ишмердүүлүк жүргүзүп жатат. Ошонун баары ушул дестинация менен биргеликте чогуу иш алып барып, ошол эле учурда туристтерге бир ыңгайлуу шарттар түзөт деген жакшы ойдомун. Жапон өлкөсүнөн келген Жайко долбоорунун кеңешчиси Сатако Хара Чүй облусунун туризмин өнүктүрүү алардын башкы максаты экенин билдирди. Чүй облусунун туризмин өнүктүрүүгө көмөк көрсөтөлү деп турабыз. Долбоор Чүй облусун өнүктүрүүнүн генералдык планы деп аталат. Ал туризм чөйрөсүндөгү кадрларды өнүктүрүүгө багытталган. Кыргызстан көбүнчө туристтик мүмкүнчүлүгү менен белгилүү. Биздин максат коноктор бир гана туристтик жайларга келбестен, кыргыздардын тарыхын чагылдырган тарыхый, маданий жайларга келсе дейбиз. Алтын Сарыөзөн Чүй туристтик дистанциясынын төрагасы Батырбек Сыдыгалиев Чүй өрөөнүндөгү туризмдин иш пландары тууралуу айтты. Жайка деген Жапон эл аралык агентствосу менен жана ыйгарым укуктуу президенттин өкүлү менен Чүй облус боюнча жана биз үчөөбүз 3 тараптуу азыр меморандум түзүлөт. Ушул Чүй облусу боюнча кантип биз биргеликте туризмди өнүктүрө алабыз деп. Ошонун меморандумда баары камтылган, кандай иш-чаралар өтөт, кандай иштер жүрөт, окуу маселеси болот, тренингдер, семинарлар, жана ар кандай ошо тегерек отурумдар, выездной ар кандай иш-чаралар өтөт. Кудай буйрса ошол негизинде пландап ошондой иштейбиз буйрса. Иш-чаранын соңунда Алтын Сарыөзөн Чүй дистанциясынын башкармалыгынын төрагасы Батырбек Сыдыгалиев менен Жайко агенттигинин мүчөсү Сатоко Хара меморандумга кол коюшту.